Эми Южный ворота былтыр күздөн баштап бул жерге кире баштаган, ачылыпчы. Анан быйыл мореки марттын 21инде келдик бизчи. Келип, нооруз өткөзүп, бул жерден анан кыргыздын жарандарын чогултуп ушул жергечи. Анан биздин Дордой ассоциациясынын президенти Аскар Салымбеков менен Мадина комплексинин генеральный директору, азыркы Жогорку Кеңештин депутаты Салимов Турсунтай Аблязович экөө келип, биздин немелер боюнча, анан ушул жерге договор түзүп, ушул рыноктун руководствосу мененчи. Анан ушул биздин кыргыздын жарандарын ушул жерге чогултуп баягы. Канча кыргызстандык? Азыр где то 200дөн ашты ужечи. Ушул жерде жатып иштешет? И жатып, ушул жерде азыр жатаканасы бар. Азыр ушундай орундар, павильондорду берип атабыз. Анан көбүнчө негизи системасы кандай, эмне сатышат бул жердечи? Эми ар кандай товар, кимдин кандай немеси болсо, өздөрүнүн ошондой сатышат. Контейнер канча, мисалы үчүн, арендовать этишет? Арендовать эткени азыр могу май айынан баштап арендалар башталат, 35 000 рубль бир айгачы. Ошону чыгарып алышат э? Эми чыгарып алышат акырындан иштеп. Азыр уже мына жаңы эле ачылып атабыз, бир эле ай болдучу. Уже кичине соода башталып, неметип атат. Кудай буюрса, келечеги кең да бул жердин. Соода эми азырынча жок, эми буюрса болот деп ишенимде эле иштеп атабыз. Базар жагып атабы ушул жерде? Базар эми жакшы эле, условиялар аябай жакшы бул жерде. Баарыбыз жакшы эле, кыргыздар ынтымак жашап иштеп атабыз. Эми аракетибиз бар, буюрса жакшы эле болот го баары. Жатаканада жашайсыздар э? Бул жерде жатаканада жашайбыз, бекер. Местобуз азырынча бекер. Арендабызды эми азырынча актабай атат, азырынча эптеп курсагыбызды тойгозуп атабыз эми. Канча төлөйсүз айына? Азыр төлөбөйбүз, мына кийинки айдан баштап 35 миңден төлөйбүз буюрса. Товарды каяктан алып келесиз? Товар Кыргызстандан, ушу Кыргызстандан, өзүбүздүн. Кытайдын товары да э? Жок, өзүбүздө тигилип, Кыргызстанда тигилип келип аткан товарлар. Текстиль, Кыргызстан, кыргыз текстиль деп бизде аябай жакшы тигилип келип атат. Оптомбу же оптом эмеспи бул жер? Эми оптом деле болуп атат, оптом, бирок эми өзүнө жараша да, товардын өзүнө жараша. Бул жака товар алган алыс экен го шаарданчы? Шаардан алыс. Эми администраторлор аракет кылып, автобус, оптовиктер кирип атат, соода болуп атат жакшы эле.